Объезднойдун жээгинен биринчи линиядан 2 гектар айдоо жери сатылат. Объездной, Молодая Гвардия көчөнүн кесилишине жакын жерде жайгашкан, түзмө түз ээлер менен байланышасыздар. Сатылуучу объектке келүү үчүн Молодая Гвардия жана Объезднойдун кесилишиндеги круговойго келесиздер. Ошол жерден чыгышты карай жүрсөңүздөр, жолдун сол тарабында мынакей айдоо жер жайгашкан. Бул жагынан Дордой тарап жакын болуп калат. Дордой тараптан келсеңиздер, Калыс ордунун светофорунан өтүп эле оң тарапта мынакей сатылуучу объект. Бул жерде бир СТО бар экен, ошонун туш тарабы болуп калат, туугандар. Жердин чыгыш тарабы Калыс Ордо конушу болуп калат, туугандар. Анан аянты 2 гектар, узун туурасы 20га 1000 метр экен, туугандар. Туурасы 20 метр, узуну 1000 метр, 2 гектар. Анан мындан сырткары дагы жер керек десеңиздер, бул 2 гектар мен үчүн бир аз кичирээк болуп калат десеңиздер, кошуналары дагы сатып аткан учуру экен. Кааласаңыздар, кошуналардыкын да кошуп, мындан да чоң 4-5 гектар кылып аласыздарбы, ушинтип алсаңыздар деле болот. А бул 2 гектардын чек арасы боюнча айтсак, мынакей батыш чек арасы мынакей могу жерден башталат, а чыгыш чек арасы бул жерге чейин. Туурасы 20, узуну 1000 болгон 2 гектар жер. Азыркы учурда, туугандар, багыты айдоо жер. Эгер кааласаңыздар, багытын эгер өзгөртө алсаңыздар, өзгөртсөңүздөр, жеңил конструкция менен бир склад же бир логистикий центр кыласыздарбы. Анан документи жашыл китеп, билесиздер, айдоо жерлердики жашыл китеп. Ушул Объезднойдун жээгинде, биринчи линияда жайгашкан, туугандар. Жагынан Дордой, бул жагынан шаар тарапка деле бат эле барсаңыздар болот. Жаңы Ош базарга деле объездной менен түз мындайынан барсаңыздар болот. Сары Өзөн тыйкан тараптарга негизинен бир теплица кылсаңыздар деле ыңгайлуудай көрүнөт, туугандар. Мынакей, туугандар, бул айдоо жердин түндүк чек арасы мына бул жерге чейин болуп калат экен. Бул жерде ушундай көчө, бул жер почти конушка жетип калат экен, туугандар, Калыс Ордо конушуна. Анан бул тараптан Молодая Гвардия карагандагы мондай көчө бар экен. Бул жагы дагы 20га мындай, туурасы, узуну 1000. Баасы болсо, туугандар, 1 гектар 100 000 доллардан деп сурап атыптыр. Дагы реальный клиенттер менен саудалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0557 80 77 00, 0557 80 77 00, туугандар. Лайктан басыңыздар, ушундай айдоо жер издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.